جدد حياة القلب بالقرآن، كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بال Беш нерсе орозодордун оозун ачып коет деди уламалар. Ушул жерде оозун ачып коет дегени таза оозу ачылып калды дебейт, бирок сообу жок болот дейт. Мына беш нерсе бар, орозо кармаган адамдын орозосунун сообун жокко чыгарат экен. Ал кайсыл? Жалган. Биринчиси — жалган айтуу орозодо. Орозодо адам жалган айтса болду, орозосунун сообу жок. Уал-гыйба, ушак. Ушак айынга кирип кетүү, бул орозонун сообун жокко чыгарат. Бул иштер, азыркы айтылып аткан беш нерсечи, орозодон тышкары деле исламда арам. Орозосу жок кезде деле бул арам, а бирок орозодо ал орозонун сообун да жокко чыгарып таштап атат да. Биринчиси — жалган айтуу, экинчиси — ушак айың, үчүнчүсү — чагымчылык, төртүнчүсү — жалган ант ичүү, каргануу, өлүп кетейин, кудай урсун, нан урсун дегендер жалгандан, бешинчиси — шахват менен кызыгып, бирөөгө кароо, назар салып. Ушул беш нерсе орозодор адамдын орозосунун сообун жокко чыгарат экен. Мунун биринчиси жалган адамдын тили болуп атат. Бул тил менен боло турган нерсе, жалган. Демек, орозодо сообуңузду жоготуп коюшуңуз мүмкүн муну тилдин айыбынын артынан. Тилдин айынан орозоңуздун эртең менен кечке чейинки тек гана ачкалыгыңыз эле калат, башка эчтеке калбайт, сообу жок. Демек, тилди сакташыбыз керек. Ушак айың, бул да тилдики. Чагымчылык, бул да тилдики. Уал-яминул казиба, жалган ант ичип каргануу, бул да тилдики. Бешөөдүн төртөөсү тилдики. Акыркы бешинчиси — шахват менен бирөөгө кароо, назар салуу, делебесин козгоп жибере тургандай кылып назар салуу, дүүлүктүрүп жибере тургандай кылып назар салуу бирөөгө тиктеп, бул орозоңуздун сообун жокко чыгарат. Орозонун сообун беш нерсе жокко чыгарса, анын бирөөсү көздүкү болуп атат да, төртөөсү тилдики болуп атат. Сиз эми көрө бериңиз, бизге беле каяктан келет экен. Тилди сактаганда бир эле мындай жалгандан, ушак айымдан, чагымчылыктан, жалган анттан, каргануудан эле эмес, бекер сөздөн да сакташ керек. Бекер сөз — жаман сөгүнүп сүйлөө, бирөөдү иренжитип, капа кыла турган сөздөр, ашыкча эле бирөө менен кара талаш, өзүн көрсөтүш үчүн сүйлөө, булардын баардыгы орозодо токтолуш керек. Болбосо орозоңуздун сообун жоготкондордун ичине кирет. Демек, орозодо тилиңизге да орозо болсун, даярданыңыз, тилиңиз да орозо тутсун, сактанып, орозо бою Алланы зикир кылыңыз. Ошончо эле адам сүйлөгүсү келсе, зикир кылсын. Ошончо эле оозу болбой сүйлөгүсү келип эле баратса, Куран окусун. Таза болбой баратса, Алланы улуктасын, даават кылсын.